Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү төрдүн көркү отурган, биздин аскар зоо болгон, асман тиреген ала тоо болгон, аксакалын жайкалткан, акылдуу сөзүн наркайткан аталарым аманбы? Ак элечек балпайткан, нуска сөз менен салт айткан энелерим аманбы? Камчысын бөрктөй кармаган, берерге белек арнаган ага байкелер аманбы? Жоолугун кыйгач салынган, күмүштөн чачпак тагынган жеңелерим аманбы? Кызылдан кийсе жарашкан, кызыгып баары карашкан кыз кыркын деген аманбы? Мына жаңы турмуш уланат. Жакшы кадап, бу адат, келин келсе, биздин эл кут келгенсип кубанат деп, бүгүн үйүбүзгө кут конуп, кут менен кошо куш конуп отурат, туугандар. Бул адам баласы жашоосунда жакшылык болсо, кан чыгарып, казан асып, боркулдатып, борсогун кайнатып, дүрдүнү жайнатып, дасторкон жайып, той берет экен. Мына бүгүн калайык калкка кадырлуу, журтуна жугумдуу, агайын тууганга алымдуу, атына жараша заты келишкен Биялы байкебиз менен Бактыгүл эжекебиз алдыңдагы тагыңдан, эң ардактаган жарыңдан, байлыгыңдан, малыңдан, бала кымбат баарынан деп, жаратканым белек кылып берген Алмас уулуна үлпөт той берип отурат, туугандар. Көрсө, туугандар, бул кыргыз баласы бата менен көгөргөн эл экен. Аталарыбыз айтчы: «Бата ал, бата бер, батадан бүткөн бала экен, бата тийген бала экен, бул бала бата менен өсчү бала экен», — деп. Ансыганда мына атанын уулу, аргымактын кулуну болгон атанын уулу Алмас босогодо өмүрлүк жубайы, ай десе ай, күн десе күнгө тең Камила менен кол кармашып, бата сурап отурат. Көрсө, туугандар, баталуу адам агарып көгөрөт экен. Анда эмесе, урматтуу туугандар, босогодо кош аккуудай болуп кол кармашып, куштун эки канатындай, көздүн эки карасындай болгон Алмас менен Камила келатат, келин келатат. Туугандар, той кут болсун! Кол чабуулар менен келин баланы тосуп алалы, урматтуу туугандар. Атанын уулу, аргымактын кулуну Алмас жана келин бала Камила келатат. Келин кут болсун, той той улансын, той башталды, ак тилектер айтылсын, чачылалар чачылсын. Жар бар болгула, эй, жар, жар. Оп, баракелде, кол чабуулар менен келин кут болсун! Ассалому алейкум, Алмас! Ай, ай, куш болуп экен болсун. Камила, карачы, агайын тууганды карачы, тикесинен тик турган, өйдөдө өбөк болгон Алмас, ылдыйда жөлөк болгон, тайгак жолдо таяк болгон бул ага туугандар, албетте, жаратканга жалынып, алтын үй болгон алаканын жайып, ак батасын бергене келди. Алмас, дагы бир жолу куш болуп экен болсун! Урматтуу туугандар, бул бала дегенде карга дагы капкара баласын аппагым деп жалынат экен, кирпи байкуш бала дегенде Алмас жумшагым деп жалынат экен. А ата эне бала дегенде жанын казык, канын азык кылып, тапкан ташыганын балам агарсын, көгөрсүн деп, кан чыгарып, казан асып, боркулдатып, борсок кайнатып, дүрдүнү жайнатып, дасторкон жайып, той берет экен, туугандар. Анда эмесе кубанычы терисине батпай кубанып, жаратканга жалынып, ак дасторкон жайып, той берип жаткан той ээси кол чабуулар менен Биялы байке менен Бактыгүл эжени тосуп алалы. Кол чабуулар менен келиңиздер. Ал эми Алмас менен Камиланы кошуп, ырыс кылып коет экен. Бир кол чаап койчу, урматтуу туугандар. Алмас, той кут болсун! Карачы, мен тойдун башында айттым: куштун эки канатындай, Алмас, көздүн эки карасындай, бирге өскөн тал чыбыктай болгула деп. 6 миллион калктын арасынан өмүр бою шайланган, өкүлчүлүккө байланган Алмас менен Камиланын кыгын жуубай, ак тоюнда өкүл ата болуп дайындалган өкүл ата Алмас, өкүл ата Жылдыз, өкүл апа келатат. Бешик болуп бек болсун гана, кол чабуулар менен. Хоп, хоп, эй! Ей! Хоп! Ассалому алейкум, өкүл ата! Ой, бешик болуп бек болсун! Саламатсыздар, келиңиздер. Ай, баракелде. Алмас, эй, менин тилегим, айбай, үйлөнгөн кандай экен, Алмас? Жакшы. Эй, жакшы дейт турак. Эми жашоо башталат, Алмасбай. 27ге чыккан экенсиң. Ар жагын көрүп, бир жагын көрүп, эл үчүн кызмат кылып жүрүп, үйлөнгөндү унутуп койгон турбайсыңбы, чиркин. Эми кудай буюрса, бүлөө да келек, Алмас. Анда эмесе менин тилегим, Алмас, баягыдай баса албай, каалаган жака кача албай, кончу жерге конупсуң, Алмас. Эми конушуң сага кут болсун, бу Камила өмүрлүк жубайың сага жуп болсун. Ошон үчүн айтаарым, ойлогон оюң бүт болсун, максатың сенин түз болсун, анан жапжаңы алган чөнтөгүңдү эсептер бухгалтериң кут болсун деп бир кол чаап койбойлубу, туугандар. Ай, баракелде. Ана эми башталат. Алмаз Каражан, аялың жакшы болсо, хан болосуң, балаң жакшы болсо, бай болосуң. Менин тилегим, бири бириңерге бел болоюн деп жаша, бири бириңерге тең болоюн деп жаша, Алмаз. Анан мореке Камиланын ханыша болсо, Камила хан болоюн деп жаша, кымыз болсо, Камила бал болоюн деп жаша, анан кемшийген кемпир болгондо, чал болоюн деп жаша. Бир чаап коелучу, урматтуу туугандар. Менин тилегим, Камила, кыз болуп келдиң байкемдин үйүнө, келген үйүңөн кемпир болуп чык. Алдыкы кундуздай болгон капкара чачың, 32 шурудай болгон тишиң түшүп калганча ошол жерден кары. Чоң ата, чоң эне, тайэне, тайэне болгула деп кол чабуулары менен рахмат. Кол. Бактыгүл эже, сиз эмес, менин ыйлагым келип кетти сиз айтып атканда. Бала үчүн таалай кудай баарын карап турбайбы, ата эне. Чын эле, былтыр, Алмаз, билесиңби, той болсо экен деп. Карачы, Кудай Таалам сөзсүз берет экен. Көрсө, жан дүйнөң таза болсо, тилектин баарын ашырат экен. Анан Таалай кудагы, кызыңызды карачы, өткөндө кечик жеп кет деп Биялы байкем чакырды. Барсам, кайра кайра чайга, кайра кайра майга шыкайт. Көрсө, энесин көрүп кызын ал дейт. Анысыңардай, эненин тарбиясын алган кыз ал эчтемеден кем болбойт экен. Атасынын тарбиясын алган адам ал ок жонуп, эл менен бир болот экен. Мына, Камила, өткөндөгү сыйыңа рахмат. Сенин ким экениңди энең айтып отурат, энеңдин ким экенин сен көрсөтүп койдуң. Аны эмес, урматтуу туугандар, бул кээ бир кыздар турмушка чыгат, көшөгөм көгөрөт деп. Көшөгөсү көгөрбөй эле, чиркин, көзү көгөрүп өтөт го. Мен Алмазды билем, канчаланган кыздар чыркырап ыйлап атат, Алмаздан кур калдык, Алмаз үйлөндү деп. Камила, бакытың тоонун башында экен, алган жарың кут болсун. Кол чабуулар менен кулдук айтып, Таалай кудабыз менен, кол чабуулар менен Таалай Күл кудабызга кулдук айтып, сөз кезегин берели. Күйөө балалуу болдум, уулду болдум деп ырдап атып, үнүңүз да бүтүп калган көрүнөт. Ыя, тойдун түйшүгүн тартыңыз. Карачы, мына Бактыгүл эжекем бакыт арнап, арчылган жумурткадай апапак көйнөгүн кийгизип келинине, анан ак тилек менен ак жоолугун салып койсун жүзүн ачып. Аны эмесе кол чабуулар менен, туугандар, кайнененин ак тилеги менен арналган ак жоолугун салып, анан өкүл атага анан соң кезек берели. Анан жүзүн ачып койчу, Алмаз. Кол чаап коелу, урматтуу туугандар. Келин баласына ак жоолугун арнасын, ак жоолугу башынан түшпөй, этегинен жалгаган, Кызы бардын назы. эртең эле небере жыттаткан келинден болсун. Кана, бир кол чаап коелу. Кыз бергенде кудагы сөзү боло турбайбы? Сөз боло турбайбы? Канаке, канаке. Ак калпагы башынан түшпөсүн. Өйдөлөтүп көтөрүп, өз кызыңдай багып. Канаке, канаке. Алтын сырга тагып ал, ак жүзүнө. Жарашкан алтын сырга тагып ал. Гана, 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 эй. Периштеде кызымды тилеп жүрүп тапканды. Рахмат. Күлүп жүрүп. Алмаз, Камила, карачы, асказуу болгон атаңар эми ак жоолукту, ак калпактуу уулду болдуңар. Өкүл аталар, карачы, куданын дагы тандап, дасторконду Биялы байкем нандуу кылып, өкүл ата менен тамаданы дандуу кылып тандаган экен. Туугандар, бешик болсун, бек болсун деп, өкүл ата менен өкүл апага бир кол чабуу менен сөз кезегин берели. Той кут болсун, өкүл ата. Тың Казына ресторандан сыйга сый, сыраякка бал деген өзгөчө сый тамагына бир кол чаап болчу, урматтуу туугандар. Ана эмесе, урматтуу алыстан жакындан келген куда сөөктөр, бала үчүн баарыбыз жашап келет экенбиз. Көрсө, келечектин аткан таңы, эртеңкинин ырахаты баары балада экен. Кыргыз эли «Ассалому алейкум» дегенде «О, балаң барбы?» деп сурайт. Кудайга шүгүр, мына ушу Биялы байкебиз эки уул, эки кыз күтүп, бүгүн кубанычына чек жетпей той берип жаткан ээси. Анда эмесе, тойдун көркү ыр, тойдун көркү бий. Сиздерге аккуу сымал тал чыбыктай буралган Агама бийчилер ансамбли куттуктайт. Тамагыңыздар таттуу болсун. Агама бийчилер ансамбли куттуктайт. Болду, көз тиет, көз тиет. Эже, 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 келиңиз. Атыңыз ким? Гүлниза. Гүлнизия. Кимиңиз болот? Абысын, давай, Гүлнүз эжемдин тери кургай элек деп приз алдыралычы Гүлнүз эжеме. Кол чабуулар менен Гүлнүз эже. Карачы, эже, той кут болсун. Баягы сыйлап келген киши, туугандар, монтип сый көрүп, анан приз алып коет экен эжеме, приз ысуусунда. Алдынан эле келип кол же жөн эле чыгат бекен? Хоп, хоп, шып, шып, кудалар. Дай дай дара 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 дай дай. Кудалар, кудалар, караке, Чоң Арыктан, көлдөн келген кудалар келатат. Баракелде, куда баштады. Хоп, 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 хоп. Эй, кудалар, кудалар. Тойдо бийлейли. Хоп, хоп. Кудалар, шаң турак. Камила, карап турабыз ким бийлейт экен. Кудалар, кудалар, тойдо бийлейли. Шып, шып. Кудагый, кудалар, бүгүн бийлейли. Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Биялы байке, келиңиз. Кудагый, кудалар, ширин кудалар, кудагый, кудалар, сонун кудалар. Рахмат. Таалай куда, Таалай куда, алдыга чыгыңызчы. Карачы, күйөө балаңыз, кызыңыз, кандай бакыт, куда. Урматтуу туугандар, ушу Таалай куда менен Таалай Гүл кудагыйдын кубанычын тең бөлүшүп, маэстро музыканы жаңыртсын, бир шаңды бийлеп кое беле. Биялы байке, кудалар менен бир шаңды бийлеп коелучу. Кудалар, кудалар, тойдо бийлейли. Таалай куда, Биялы байке, кудалар менен. Бүгүн бийлейли. Кудалар, ортого. Хоп, хоп, хоп. Уулуңуздун тоюнда, кызыңыздын тоюнда Кудалар. бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан? Кудалар, кудалар, канаке, кудалар барбы, ей? Кудагый, кудалар, ширин кудалар, кудагый, кудалар, сонун кудалар. Баракелде, кудалар. Кудагый, кудалар, чындап бийлейли. Кудагый, кудалар, тынбай бийлейли. Уулубуздун тоюнда, кызыбыздын тоюнда бийлебесеңиз, сиз качан бийлейсиз? Ай, рахмат, рахмат. Я, Камиля, кудалар былкылдайт го, чиркин. Я, кимдин кудалары? Эжеке, келиңизчи могу, эжекем, эй, эжекем, келиңизчи. Байке, ортого чыгыңызчы. Могу байке, Мурутжан байке, нукура жигит мурут коет дейт. Куда менен кудагы бир шаңды бийлеп коелучу. Могу жерден элдер айтып атат: «Ой, куда сөөктөр кандай эл, кандай жерден болду экен деп, алмастын кайын журту» деп. Бир шаңды бийлеп коелучу, той жандуу экенибиз дейт. Бактыгүл эжеке, приз даярдап коесуз кудаларга. Караке, канакей, канакей. Кудалар, кудалар, бүгүн бийлейли. Кудагый, кудалар, тойдо Кол бийлейли. чабуулар менен. Кудалар, Шаңдырақ, шаңдырақ. бүгүн бийлейли. Кудагый, кудалар, тойдо бийлейли. Уулубуздун тоюнда, бийлибиздин тоюнда бийлебесеңиз. Рахмат, кудагый, болду, кудагый. Ай, каяктан келдиңиз, кудагый? Чоң Арыктан келдим. Кимиси болосуз Камилянын? Жеңеси болом. Карачы, кол чабуулар менен. Энеси мактаган кызды албай, жеңеси мактаган кызды ал деп. Жеңеси тойдон бийлесе, ал кыз мыкты келин болот. Эптеп кетип калса, болбогон. Мына жеңең төлгө кылып атат. Ушул алмончоктой болгон кызды төрөгөн кудагыйыбызга приз кылып койбойлубу, кудагыйыбызга, анан мыкты бийлеген жеңесине приз. Келиңиз, жеңе, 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 жеңе. Кудагый, бул приз сизге. Мына Камиланы төрөп, ак бешикке бөлөп, кудагыйга ак бешикке бөлөгөн биздин, мына, көз ачып көргөн кудагыйдан кийинки кызын берген кудагый сизге кулдугубуз бар деп бир кол чаап коелу. Алдыкы призди алып келебиз, призди. Мына энеси, анан тойдо жеңесине приз. Ай, кудагый, той кут болсун. Мындай кылалы: ас казоо болгон ата улук экен. Ата журттан экөөбүз, биздин тайкелерден эки өкүл сүйлөп коелу, төртөө. Аксап кындыры селкинчек, андай теппей, мындай теп, бурулу жаны селкинчек, бурбай теппей, мындай теп, Ойноп, ойноп алгыла, ойдуну калдары бул дүйнө, күйдү, күйдү алгыла, көмүнүн калдары бул. Кол чабуулар барбы? Алмаз бактылуу болсун дегендер барбы? Канеке, кол чабуулар менен. Гүлүдөй жан, гүлүдөй жан, гүлүдөй, гүлүдөй, күлүдөй, күлүдөй, күлүдөй жан. Ай, баракелде. Алмаз, өйдө туруп койчу. Камила, өйдө туруп койчу. Кол чабуулар менен Алмазга бир кол чаап койсоңор, урматтуу туугандар. Алмаз куш бек болсун, бир кол чабуулар менен. Алмаз, мына, үйлөнгөн кандай экен десем, жакшы экен деп атпайбы Бактыгүл эже? Албетте, жакшы, Алмаз. Камила, бактылуу болгула. Могу жерден карачы апаңарды, эмне кылаарын билбей, нары чуркап, бери чуркап жүрөт. Биялы байкемди айтпай эле койгула. Келгиле, туугандар, келгиле, кудалар, урматтуу туугандар. Биялы байке, келиңизчи. Биялы байкени кол чабуу менен чакырып алалычы. Гана кол чабуулар менен, дүркүрөгөн кол чабуулар менен. Биялы байке, келиңиз. Бактыгүл эже, келиңизчи. Урматтуу туугандар, жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет экен. Биялы байке, өзүңүзгө келип калдыңызбы? Келиңиз бул жака. Мына, Биялы байке, бир мүнөт, бир мүнөт. Мындай кылалычы, урматтуу туугандар, жүрөктөн чыккан сөз жүрөккө жетет экен. Мен бир, эки, үч дегенде, мына, Алмаз ордунан туруп турат, атасы, апасы ордунан, жубайы ордунан туруп турат. Алла Таала берген алаканды өйдө көтөрөлү, эки колду үч жолу чаап, үч жолу «Куттуктайбыз» деп кыйкырып коелучу. Бир, эки, үч, куттук! Кол чабуулар менен. Алмаз, бул куттуктоо сиздер үчүн, сиздерди тапкан Биялы байке, Бактыгүл эже, сиздер үчүн. Анда эмесе сиздер үчүн карлыгачтай кайкыган, тал чыбыктай буралган бийчилер ансамбли, кол чабуулар менен Агама бийчилер ансамбли келип отурат. Той кут болсун! Рахмат. Таалай куда, Таалайгүл куда, куда, карачы, кандай керемет! Сиздерде да жакшылык, кудаларда да жакшылык. Биялы байке, агарып таң атса, кызарып күн батат экен, кызарып күн батса, агарып таң атат экен. Ошентип кыргыздын көчү агарып таң атса, кызарып күн батса да бата менен жүрөт экен. Алмаз, бүгүн батанын баары сага кабыл болсун деп, кан чыгарып, казан асып, дасторкон жайып, той берип жаткан той ээси кол чабуулар менен Биялы байкебиз менен Бактыгүл эжебизге кол чабуу менен сөз кезегин берели. Той куту болсун, байке! Кол чабуулар болсун, урматтуу туугандар. Бу адамзат эң жакшы касиеттин баарын кайдан алат десе, эң жакшы касиеттин баарын эненин сүтүнөн, анан күндүн нурунан алат экен. Ошо ак сүтүн берген, акылын берген, ысык чайын кайнаткан, дасторконун жайнаткан, балам бактылуу болсун деп Жаратканга жалынган Бактыгүл эжебизге бир кол чабуу менен сөз кезегин берели, урматтуу туугандар. Омин. Э, Камила, балкытып кой денеңди, бата берсин. Эл эми Алмаз келеркиде, омин, бешик тойго келели. Мен эми, урматтуу туугандар, 10 тамада келсе дагы, Насир апамдын «Балдарым бактылуу болсун» деген батасына жетпейт болуш керек, анткени эненин батасынын баасы жок экен. Апа, батаңыз кабыл болсун! Ага туугандын жолу шыдыр, жолдошу кыдыр болсун, той той кылансын, 1000 жылдык кудалардан бололу, омин. Туугандар, мен сиздер менен Мирлан Момуналиев болдум. Бешик тойдон жолугушканчакты сак саламатта болуңуздар. Той той кылансын!